Futbol Federasiyası biz açkanızga bir neçe ay эле болду. Бирок ушул кыска убакытта карабастан биз көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Биринчиден бүткүл КМШ өлкөлөрүнүн арасында биз биринчи болуп ачтык бул федерацияны. Кандай мааниси бар да Кыргызстан үчүн ушундай? Бул Кыргызстан үчүн маанизи өтө чоң, анткени биз кыргыздар өзүңүздөр билесиздер ат жал үстүндө чоңойгон ат маданияты бизде аябай өнүккөн. Анан биздин көк бөрү оюнубузга бул жакшы толуктоо катары болот деп эсептейм.